Ак-Тоокто жүрөм. Ассалому алейкум, кыргыз элим, амансыздарбы? Ак-Тоокто бүгүн жанакы Араб Сатарбаевдер берип аткан мааракенин биринчи күнү башталды. Бүгүн ушул айылына катмы куран кылып, эртеге дагы кафеде дагы уланат экен. Бүрсү күнү чоң улагы, жанакы беш дөбөт, токулуу ат, аябай чоң улак болуп атпайбы Ак-Тоокто, ошол улактын башталышы. Баарыңыздарга салам айтам. Бүгүнкү видеону сиздерге мен ушул Ак-Тоок жеринен тартып берейин деп турамын. Ылайым ушундай кыргыздын салты өчпөсүн. Артынан калган балдар атасын жоктоп, аш берип, куран окутуп, жада калса улуттук ат оюндары менен коштотуп, жакшы бир деңгээлде улантып жүрө берели кыргыздын салтыны. Анда эмесе баардыгыңыздар каналды колдоп, лайктан басып, ой пикирди жазып, катталып, аш бергендерге дагы жакшы сөздөрдү жазып өтсөңүздөр болот. Бүрсү күнү 26сы чоң улагы, келиңиздер. Кел, жен, беракат. Беракат. Кел, кел. Мына уча келген коноктор келип, учадан ооз тийип, анан ассалому алейкум, ары жака өтүп кетишет. Эң жанакы жерин тартып коеюн, а кыргыздардын. Бай жигит балбан. Ассалому алейкум. Тынчсыңарбы? Алабыз. Сизе тартып коеюн. Эки жылкы эми, а? Бул жакта аш болуп атабы? Аш болуп атабы? Экинчи казан окшойт, а биринчисинен эметиптир. Биякта чай кайнатып атышат экен. Ассаламу алейкум, тынчсыңарбы? Болуп атабы кызмат? Ушу жигит ширин чай дамдайт окшойт, а мына жигит. Ошондой чамасы. Саламат. Кандайсыңар, амансыңарбы? Ден соолук жакшыбы? Ооба, кыз биздин айылдын бөкөлөрү. Кызматтагыларды да тартайлы, жакшылап. Неме кылып, ушу жакшы, араб жакшы ниеттер менен неме кылып, эмиш мындай кылып коет, анан тартып койсун. Жакшы, ушу элдерге бир жакшы жылкы алдык, кудай кааласа. Аш да бул эми, а? Аш. 26сы булагы. 26 булагы. Сорундары кандай эле болот экен? Сорундары биринчи башталганда 20 миңден 10 жолу. Анан 10 тортпок, 10 тай, 5 ат, 5 төө. Немесине Алтын кур, Кыргыз үй, чоң байгесине. Алтын кур, Кыргыз үй, ат 3 чоң, үчөө бир сайлар. Акыркы сорун. Акыркы сорун. Жакшы экен. Кудай кааласа, палвандарга азыр эле эскертип берип коюш керек эми. Улакты адал кылып, тээги жок, жакшы чаап кеткенге чакырабыз. Ошо жакшы. Ким насип кылганын алып кетсин. Күчтүү салсын, а? Ооба. Күчтүүсү алсын. Жакшы. Кызматтагы бөкөл акелер менен да сүйлөшөйлү, кегиле. Кегиле, каалоо тилек айтып коелу эми, бүгүн айылыңарда чоң мареке болуп атат. Айылыбызда чоң мареке болуп атат да. Ооба. Кудай кааласа. Эми инсандары кабыл болсун эми. Кабыл Сатарбай акабыз ака оңонардын болобуз. Булардын немелери сооп болсун эми. 97 жайлуу болсун эми. Эми улак бүткүчө сүйлөйсүңөр, ак-тооктуктар эми. Жакшылап даярданып тургула эми. 3 күн сүйлөйсүңөр эми. Мына ошо отурган палбан катуу окшойт, а. Ордунан бир козголуп койбоду. Бул эме канча адам көтөрүп жатат. Барш. Жакшы, жакшы. Жакшы өткөзсүн. Бүгүн кудай кааласа ошо Ак-Тооктон жакшы. Эртең кудай кааласа шаарда конок багабыз, кудай кааласа. Кафеде дейт, а, конок, а? Ооба, эртең ошо бир 50-60 коногу бар. Ошону кафеге багабыз, кудай кааласа. Аяк аям 2 жылкы коюп койгонбуз, ошону 2 жылкы союп. Жакшы. Кудай кааласа. Жакшы экен, Болот ака, анда жакшы өтүп кетсин. Баракеңиз тынч, эсен аман, а. Кудай кааласа, биз кызматтабыз, эми чагылдырып турабыз бул жердеги. Азыр экранды өчүрүп туруп анан алабыз да кыргызча, ака. Келгиле, чачала жейт экенсиңер. Алгыла. Ана. Биз да калайлы. Мына кел, чачала. Эңкейбейсиңерби, чачала дегенде эңкейет да. Алгыла. Небере көрүп, чебере көрүп, узак өмүр сүрүп, оорубай, сыркабай, ден соолукта, ыйманда, тынччылык, аманчылык, эки дүйнө бактылуу. Келгиле, чачаладан. Ооба. Келиңиз, келиңиз. Заманда жакшысызбы? Жакшы жүрөсүзбү? Кел, баба. Бияка тарта бер, баба. Кел, салам. Жакшы барбы? Көтөр, кел. Бул адия алып келген кимге айтып койсоңор, кыйкырып. Чач эле болуп атат, келгиле, акча чачтат, эй, чач эле болуп атат. Алла да, алла. Атты карма. Болду, болду. Палуан экен ал бала. Майла. Коркуп койбоду бирок. Ооба. Корккон жок, корккон. Кач кыла. Кел. Чайга өткүлө, чайга. Өткөн жана ла илаха иллаллаху Мухаммадур Расулулла деп өткөн рухтарыбызга, ушул жерде кол көтөрүп тургандардан дуа талап болуп турган рухтарыбызга, хусусан ушул үй бүлөдөн өткөн ушул балдардын ата энелери, чоң ата, чоң энелерине, хусусан Алла Таала Сатарбай акабызды байбичеси менен Абдышүкүр инибизге ушул аталган нерселердин баардыгына сообун багыштайбыз. Алла Таала өзүнүн рахматына мушарраф кылып, жайларын жаннаттан кылгандасын. Алла Таала ушул балдарыбыздын дагы алдыга койгон максат талаптарын хасыл кылсын. Өмүрүбүздүн баарына барака берсин, бак саадат ата кылсын. Бала чакалары менен, үй бүлөсү менен, ата энеси менен, эл журту менен тынч болуп, алдыга койгон максаттарын Алла Таала хасыл кылгандасын. Жакшылыктар бар экен. Мына эртеге жылкычылыгы тамашасын жеткизген отура. Аллах Таала ошонун тынч аман өтүп алышын насип эткен болсун. Анан ушу баланын ден соолугун берген болсун. Өмүрү узак болсун, өрүстөрү жайык болгон болсун, тилек максат муратын Аллах Таала жеткирген болсун. Бир туугандары менен жакын санаалаштары. Нурбеке. Улам Кадырга, Улам Кадыр. Мен Улам Кадырдын там болсун, ушу акаларынын тилеги болсун, хайванаттарды ээрчип, жакын кайнеси менен бала чака көрүп, уул көрүп, небере чебере көрүп, узак өмүр сүрүп, тынччылык, аманчылыкта, жүрөктөрү ыйманга толот. Эми тынчтыкка. Эми Сатарбай агам бир туугандарына. Мен ушу кишилерге Каланова Арзыматова, Арзыматоваларга, Калмырза, Калмырза акаларга тынччылык, аманчылыктарын берсин. Ушулардын эже карындаштары, бир туугандарына дагы тынччылыгын берген болсун. Жакшылыктарда ушуларга баш көз болуп, ден соолукта ойноп күлүп жүрсүн. Эми неме? Карапайым ушу балдардын апасы менен туа берип коелу. Умин, кам кылбасын, Аллах Таала тынччылык, аманчылык берген болсун. Ушулардын жакшылыгын көргөнгө, тойлорду көргөнгө, тынччылыктарын көргөнгө насип эткен болсун. Карындаштар. Эжелер менен жүрөктөрү ыйманга толо. Эми бала чака, небере чебере, бала чака. Неберелер ушулардан жакшы адамдар, такыба адамдар, момун адамдар чыгышын насип эткен болсун. Алла Таала өмүрлөрүн узак, эмен кам кылбасын. Карындашыбызга бакыт таалай бакшат. Күйөө балдар. Күйөө балдар кам болбосун, кам кылбасын. Бир туугандарына. Бир туугандарына. Абдышүкүрдүн бир туугандарына. Кызмат, кызмат, кызмат. Мен сиздер менен биздер кызмат кылып турган ушу дегендерге, аларга да. Жаман. Менен нурланткан болсун. Аллаху. Рахмат. Меймандар, тамаша, тамашага келиңиздер. Баягы жарыяда кандай неме кылган болсо, сонун баары сайлар. Ак сайып бергенге аракет кылабыз. Эли тамаша кылып көрсөтүңүздөр. Ооба, тамашасы болот, жеңиши болот. Келиңиздер. Унутпагандарга кабар берип коесуздар. Карап атат эми, карап. Нурбек айтып туруп таштагыла немени. Ала бергиле муну бошуңар. Кел. Карап, үч табакка, бир табакта таштагыла. Аш тартып кой. Зайырдын мындай өнөрү да бар экен да. Агай, кандайсың? Жакшысың, ден соолук жакшыбы? Зайырдын бир жакшы мындай болупту, зор нерсеси, Зайырда Чинганчуктун балтасы бар экен. Сандыкты тартып, мына келгенде дагы бир уча бүтүн бойдон экен, а? Чучук, казы, карта, жиликтер. Келгиле алдыга. Мынакей, рахмат. Марсель эке да кайра. Албан аке. Кандай угам? Амансыз. Бул жаш кишилер болсо? Ассаламу алейкум. Азыр эме. Чоң рахмат келгениңерге. Рахмат келгениңерге. Иштерге. Аста түшө түплөп коюп. Арапбайдын аттарын көрөлүчү. Мына өткөндө баягы канат чаап аткан ат экен. Азыр Арапбай экөөбүз дагы келип тамаша кылып кеттик эле аттарын. Ат сүйүүчүлөрүнө тартып коеюн, а. Кашка ат элтеңдеп издеп атат го, бул улак издеп атабы. Мунусу дагы өспүрүм экен. Баягы Нурсейит палбанда бир кара ат болгон мурун. Ошонун баласы дейт мунуну. Мынау Тайбастын баласы экен. Ушу той пойго келип калсам эле ушу саат сарай жагын карай берем да, ким каерге барсамчы. Аттарын бир сыйра көрүп чыгып өзүмчө. Жана ат сүйүүчүлөр түшүнөт мына. Мынаны бушту деп аттыбы? Бушту деп атты окшойт түшүнсүн. Азыр нар жагында дагы аттар бар, аны да тартайлы. Мына баягы арабтын өзүнүн атын укасы экен. Мына да Тайбастын баласы экен. Чу, чу. Окшош экен баштары. Чу, чу. Чу, чу. Чу, чу. Чу. Мына баягы тор атын укасы дейт. Биякта уже төө минип кетишиптир го мыналар. Сорундар экен ушулар. Бур бери, бур бери. Катыптар. Бура берсең өзү бурула. Чөктү мынау. Сен уже үйрөтүп койсуң го төбөңө. Катуураак жаап бериңиз. Жаныбар чөк десең чөгөт эми кайра. Телефонума тапсын эме. Жана чыгып. Чөк. Кайра минсең кайра турат эми. Мен. Балдар минип кайра түшүп атат го. Башкача. Иштейт эми. Кач эми, кач эл мырза. Эми жини келип калды. Деген жок. О, наракта бирөө өзүнүн тиригилиги менен эшекти минип атат. О, ошол жыргап атат. О, мына. Карачы. Жини ороз болбойбу? Жин түрүп койгула эми оюнда. Куттап кой, куттап. Камчын тиштеп алган, эмне кылган? Көрүп калдым мен. Минешканы. Салдыңбы жүгөндү? Чоң төлөр экен бирок. Төлөр. Амай төлөр экен. Чоң экен, а? Карачы. Ак кийингендечи? Ак кийингендергеби? Ак кийингендерге түгөткөс. Азыр төлөр базаны көнүп калыптыр. Булар деле заманга жараша болуп калыптыр да. Заманга жараша болуп калыптыр. Там 5-6 сорунга алып келип таштап коюп койгон. Аппак кийинип алып барган. Кийишип калсаң, түгөсүнө аппак кылып, көк кылып, шарик кылып. Разак палбан ким эле? Ирисунун палбаны. Сен тайтаң болот, Разак палбан. Бул кимдин кошумчасы? Тарел. Тарелдин сооруну ушул экен. Зор тай экен бирок. Пантеранын баласы экен. Арабтын өкүл атасы дагы кимдер келди? Болотка. Кушпаков жанагы көк аттын ээлери. Бир токулат, бир тай кой, дагы эмне, 2-3 кой бар экен, э? Акам Сапарбайдын рухуна, укам Абдысматтан жай алып, а дүйнөсүнүн алап болушун өзүмдөн тилеп, өзүмдүн нааразычылыгым үчүн Куран акка тагылабын. Эй Кудай дарбайында кабыл. Раббана атина. Кандай сабак? Тынчсызбы? Дамдыйсызбы? Айшта кандайсыз? Үзүксүзбү? Жакшы. Неберелерге? Неберелерге. Биринчи баламан баштайын, анан кийин өтөйлү. Чакыралар бирок аларны. Элмиран айтпайсың. Жакшылыктар болсун мындан кийин. Жакшысызбы? Келиңиз. Еверем атаң күлбәсин. Элнура. Бер балдарым бар. Балдары келбеди. Келиңиз ата. Кандай? Жакшыбы? Жакшы отурасыңарбы? Жакшысызбы? Демдесизби? Жакшы отурасызбы? Демди. Эме үйдө келинем жок эле неме. Так. Келиндики кыз ба шу. Аппак болуп ала шу. Ооба. Дайым ушу. Агарып жүрө берсин келиндин кызым дагы ушу. Жана немелер гана? Олар ала шаарда калышты. Шаарда калдыбы? Мону Келем неме атсы тартайм. Кел бер. Сеники балам. Ну тай gençи балдарым. Кентең. Мындан каги бар, комиссар. Линиясы барынан алып кел. Бастырып коеюн. Бол. Кабыл кылсын, эксан кылгандардын соопторун баарды кабыл болгон болсун. Ынтымакчылык менен могу тууганчылык, бала аталары менен ынтымакчылыгы бири бири менен болгон узакка болсун. Алланын колдоосунда болсун. Алладан тилегиңер кабыл болсун Алла. Ден соолугуңар чың болсун, үй бүлөңөр менен, бала чакаңар менен тынч болгула. Амин. Кудай боюнда кабыл кылсын. Бияка айыбызга отдельно бата берип койсун. О, бияк обходят да келдим. Мага отдельно бата берген. Кылычка ооба. Ооба, өкүл атасына ооба. Амин. Ооба. Кудай даргөйүндө кабыл кылсын. Кылычтын өкүл баласына берген алып келгендери, кылган эксандары Аллага кабыл болгон болсун. Сообу тийген болсун атагандарына. Ошолордун арбактары колдосун, Аллам колдосун ушул. Дайым ушу ынтымакта болгула. Ынтымакта болгула, ынтымакчылыгыңарды Алла колдогон болсун. Кудай даргөйүндө кабыл кылсын. Кана чайга жимиле. Кол отуруңуз. Соорундардын жарымы. Дагы бир төө менен тай келди окшойт. Марат палвандын төөсү экен бул чамасы. Ырыско ноокаттын палваны. Кой барбы же торпокпу? Торпок. Торпок экен. Эки торпок, үч торпок. Ана сорундар. Мындан кийин дагы бир эки төө келет деп аткан. Палван келсин, саламат, жакшы. Ноокаттын палваны Ырыс. Иним. Кандай ден соолук жакшыбы? Улак кандай өттү? Жакшы өткөрүп алдыңарбы? Русландын төөсү келе атат. Руслан өзүнө окшогон чоң төө алып келе атат го бул. Алты төө болду сорунга. Бул каяктан келди экен? Кагазын алыпты. Жана эмне мушташтырып көрдүңөрбү? Ке Руслан Кутурганский. Палван. Амансың. Ден жакшы. Эми жанынан тартып коелу төлөрдү. Мынакей палвандар. Кандай жакшысыңарбы? Болуп атабы кызмат? Азамат. Эми палбандар бүрсүгүнү 26сы чоң улагы, ушулардын баары сайлат деп атат. Акырында жана айтта 3-4 сорунду бир саят экен. Таза чаап, жакшы оюн көрсөтөлү. Мен айтып эле келем, ушундай эл берген тамашаны өзүбүз тартип менен, улактын эрежеси менен жакшы чапсак, Кудай кааласа, мындан ары дагы гүлдөп өсөт биздин улагыбыз. Ушундай чоң соорундорду сайып улак бере тургандар көп болот. Анан жанагындай көңүл иренжитер иш кылып, тополоң кылып, жерге түшүп, аттын үстүндө басып, улактын арамын чыгарсак, анда кийинки улактар дагы азая баштайт да. Себеби көргөн адамдын көңүлү айланып, мен мындай кылып той бергичекти элге мындай эле футбол же волейбол берип коем деп берип коюп атат, көрүп атасыңар. Эми мен айтып дегеним эле ушу, үнүмүн жетишинче кыргыздын салты улансын, ушундай кыргыздын айкөл берешен экенин даңазалап, ата бабадан калган салтты улап, ушундай жакшы мааракелерди бере берейли деп көп айтып жүрөм да. Ошого силер дагы туура түшүнүп, палбандар, жакшы оюн көрсөтөлү, атты таптайлы, аттын мыкты экенин көрсөтөлү, өзүбүздүн палбан экенибизди көрсөтөлү. Баардык кыргыз элинен чыккан палбандарга ийгилик каалайм. Ат жалы жеңил болсун. Ошол күнү баардыгыңар ийгиликке жетип, эсен аман келип оюн көрсөтүп кеткиле. Кудай кааласа, жанакы микрофон эмесинде, КамАЗда, фурада эмелер болот, көзөмөлчүлөр. Андан сырткары дрон тартат үстүнөн. Анан мен менен улуттук спорт менен Али Султан Супатаев экөөбүз эме кызматында болобуз. Анда эмесе барыңыздарга ийгилик. Кыргыз элинде жакшылыктар болсун, тойлор болсун. Ушундай кыргызымдын салт санаасы өчпөсүн. Чоң тойлор бар экен бирок. Зор тойлор бар экен. Эми эмне болгондо түкүрөт ушул? Алигинде келип калган. Жомарт аке менен Арапбай аттарды тамаша кылып турган жерине келип калдым. Жомарт аке, кантип атат? Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кел укам. Келдим, рахмат. Ошо не дейбиз укам, ушу эми ушу Алла Таала ушу насип кылып, ушу күндө ушу Абдакабыздын арбагына Куран окуп турган экен укам. Ушуга биз дагы күбө болуп, жардам берели укамдын тамашасын өткөрүшөлү деп келдик. Ата баласы ат соорусу дейт. Ушу укама рахмат, ушу чоң атасын эскерип, атасы жаш өтүп кетти эле. Атасы менен бирге улак чабышып жүрдүк эле. Укам деп бизди тегеретип улак алдырат эле. Эми ушу баягы атаң өлсө тайлак бар, чому жерде калбасын дейт. Ушу бала ушинтип ат минип, кыргыздын тектүү жылкыларын кармап, мына тайбасы бар экен, башка уруктары бар экен, жалаң таза кандуу аттар. Рахмат укам, ушунча баягы биздин аркабыздан ушулар чыгып атканына сүйүнүп турабыз. Ушу эртеңки тамашасы ям ушу тынч өтсүн. Ушу Ак-Тоок Кара-Март ушу биригип, ушу жакшы өткөргөнгө аракет кылабыз, Кудай кааласа. Кезин ушу келем деген меймандар, улакчылар барыңар келип тамаша кылып кеткиле. Кудай кааласа, колдон келишинче ушу чоң соорундарды эки жактан келген меймандар алса экен деп турабыз биз деле. Эми насиби болот. Насибинче чабып кеткиле, соорун көп. Рахмат сага ям Карим, ушинтип элдин кызматында жүрө бер укам. Рахмат. Рахмат. Ошо жанагы жарыяда айтылган сорундар айтылгандай сайылат. Ошо 14 бок, 10 тай, 5 токулат, 5 төө, чоң сорунга бир чоң кыргыз үй, бир төө, анан бир алтын кул болот. Ошо бир сайылат. Эреңиш болот. Эреңиш болот, жеңиш өткөрөбүз. Эреңишке келиңиздер. Эреңишке ушу таза таршам дегениңер келгиле. Анан кармашып калмашып, бири-бирин колуңарды сыйпалап коюп бөлүп алабыз дегендерге ниетиңерди таштап келгиле үйүңөргө. Таза эңиштиребиз. Судья Жомарт аке болот. Судья өзүм болом. Колуңарда, белиңерде күчүңөр барып келип кармашкыла мына жерде. Сорун жакшы. Ушундай. Жалпы кыргыз элин улакка чакырабыз, а? Жалпы келгиле, ойноп кеткиле. Жакшы.